Атырайлы протокол номер 1. Чайгайлы кенеш лидерлерасын шайла бойынша эсептөө комиссиясынын курамы Эсенгелдиев, Биялиев жана Орозобековтор ачык добуш менен төрагасына Орозобековту бир добуштан шайлады, катчысына Биялиевди бир добуштан шайлады. Кол койгон төрага Орозобеков, катчысы Биялиев мүчөсү Эсенгелдиев. Урматтуу төрагалык кылуучу, эсептөө комиссиясынын 11-чи протоколун бекитип койсоңуз. Урматтуу депутаттар, эсептөө комиссиянын мүчөсү төрагасы сиздерге окулуп дайындалды. Ошону сиздердин доошуңуздарга коем, ошону бекитип берип койсоңуздар. Сиздер айтылып отурган протокол бекитип берсиңиз. Ана добуш коем, добуш бериңиздер. Каршы карыз жок, бир добуштан өттү. 17 декабрь 2018 жылы автотырайлы протокол номер 2. Чайек айылдык кеңештин төрагасынын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын 2-чи чогулушу менен бюллетенге бир эле кандидат Бозбалаев Салкарбек Үсөйүн Алиевичтин аты киргизилди. 1979 жылы 15 апрелде туулган. Жана андан башка каршы деген графа бар. Добуш берүү алфавиттик тартипте өтөт. Ошон үчүн төрагалык кылуучу Орозобеков, катчысы Биялиев, мүчөсү Эсенгелдиев. Чайек айылдык кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын номер 2-чи протоколун бекитип берүүнү сурайбыз. Урматтуу депутаттар, азыр окулуп айтылган номер 2-чи протоколун бекитип берүүңүздөрдү добушка коем. Добуш берип коюңуздар. Каршы калыс жок, анда бир добуштан бекитип. Могу жерге эмне алып кетип бербейсиздер? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17, 18, 19, 20, 21. Мындан башка калганы биздин протокол багастарыбыз гана. Башка протокол менен тисме. Что вы будете? Добуш берип баштай берели. Аматтуу чалым дерчи. Кана гана дерчи. Сондай мына дерчи. Мутали Алтай. Розыбеков Барчыбек. Токтон Алиев Сыргак. Токтон Алиев Сыргак. Сен болуп жатырмын. Мына адам ба жерине болуп койду. Бат басып жатып дейм. Көп жетишкен. Урматтуу депутаттар. Шайлоо аяктады.
21 бюллетен даярдаганбыз. Бүгүн Көчкөн Алиевдин урматтуу депутатыбыздын атасы кайтыш болуп, кел алдыга байланышта бир бюллетен актай калды. Актай бюллетендин кулагын кесебиз. Жараксызга чыгарабыз. Депутаттар, комиссиясы бүлүктөрдү санап бүттү. Мындай карап туруңдар. Оспалай Жалтарбек 1, Оспалай Жалтарбек 2, Оспалай Жалтарбек 3, Оспалай Жалтарбек 4, Оспалай Жалтарбек 5, Оспалай Жалтарбек 6, Оспалай Жалтарбек 19, Оспалай Жалтарбек 20. 20 бүлүктөн берилген, бир бүлүктөн жараксызга сиздердин көзүңүздөрдө чыгардым. Чайек айылдык кеңешинин эсептөө комиссиясынын 13-чү протоколу менен Чайек айылдык кеңешинин төрагасынын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын 13-чү чогулушу менен бүлүктөн 20 бүлүктөн берилген. 20 бүлүктөндүн ичинен Бозбалаев Жалкарбек Үсөн Алиевичке 20 добуш берилди. Так, жараксыз бүлүктөн 1, каршы жок. Чайек айылдык кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын 13-чү протоколу менен Боспалаев Жалкарбек Үсөн Алиевич 1979 жылы туулган Чайек айылдык кеңешинин төрагасы кызматына шайланды. Урматтуу төрагалык кылуучу, эсептөө комиссиясынын 13-чү протоколун бекитип берип коюңуз, суранабыз. Урматтуу депутаттар, азыр шайлоо жүрдү. Шайлоонун аягын толугу менен сиздерге окуп айтып берди. Анан 13-чү протоколду Боспалаев Жалкарбек төрагалык кызматка дайындалышы менен бекитип берип коюңуздар, суранабыз. Добуш берип коюңуздар. Каршы калыс жок, анда бир добуштан Боспалаев Жалкарбек төрагалык кызматка дайындалды. Үстөлүңдү ал. Алмашмоону. Баарыбыздын апабыз десек болот, анткени же башында отурат. Мындай Зарлык байке, Жакы байке, Айыр байке дегендей, Барчы байке, Нанды байке болсо канча жыл байлык көтү болгон. Мына жерде индерин турат. Ар бириңиздердин өзүңөрдүн бир татыптуу кызматыңыздар бар. Ошону деген эле ушул жерге шайлоо келдиңер да. Мындайын ойлойм, буюрса талаш тартыш деген болбош керек. Баарыбыз деген бир жакка баш, бир жеңден отурат, бир муштундай түйүлүп талаш калышы үчүн Чайек айылдык кеңешине, Чайек элине бир кызмат кылуу үчүн эле талаш тартыш болсун да. Ошону жакшы жакка эле талашкан биз депутаттардан болуп, баарыңыздарга ишеним көргөнүңүздөргө рахмат. Төрага эмне төрага деген сиздердин эле кызматыңыздарда жүргөн эле бир киши. Сиздер кандай бурсаңыздар, сиздер каяк мукка бурсаңыздар, төрөгө ошол жакка кетет да. Төрага деген ошол ар бир кишинин сунушун, ар бир Чайектин жашоочусун уккан киши төрага да. Анан мен ойлойм, баарыңыздар мага кеңешиңизди берип, жакшы жакка бир үлгүлүү ушул кеңеш бир айтылгандай бир кеңеш болсок деген ой бар да. Баарыңыздарга рахмат, ушул ишеним көргөнүңүздөргө. Баарыбызга ден соолук, тийибизге ийгилик. Айылдык кеңештин аппаратына иштериңиздерге ийгилик. Биз менен буюрса тыгыз иштешип, утмакта иш алып барабыз деген ойбуз да. Баарыңыздарга рахмат. Депутаттар, бир эмес эки адамдын сунушу түшүп атат да.
анан биз азыр өкөнүн оюн укпай алабыз. Туурабы? Жана сиздикин уккан жокпуз. Себеби дегенде биз уже сизди эмне үчүн уккан жокпуз? Сизди деген биз буга чейин 4-5 жолу сунуштап кайра кайра болуп биз ушу жерде. Себеби дегенде азыр өткөн кеңештен 11 депутат кайра кайтарып ушул жерге келип отурабыз да. Анан эгерде бүгүнкү күндө экөө тең сунушталып атат, экөө тең жаш бала, экөөнүн оюн, пикирлерин угушубуз керек. Андан кийин добушка коюшубуз керек деп ойлойм мен. Может, экөө биригинди мисал үчүн экөө тең жаштар экен, экөөнү сүйлөшүп кандидатурасын жок самовольно атылып бере турган болсо, аны да көрөбүз. Же болбосо жок, менин моундай кыла урматтуу депутаттар, биздин моундай программабыз бар, моунтип шайлап бергиле дей турган болсо, муну да көрөбүз да, талдоого салалы. Себеби бул экөө тең биз үчүн могу 21-те билбейм жаштар үчүн мындай чогуу жүргөн неме болбосо биз үчүн бул балдар деген неме тиги жаны. Биз бул балдарды мен мисалы үчүн Чыңгыз турушун мен экинчи жолу көрүп атам, Сыргакты мен бул дагы экинчи жолу көрүп атам, баягы Бештеректи бир көрдүм, азыр бир көрүп атам. Бул балдардын кандай неме экен эми буга чейин бизде жана Кутай Байке сунуштап кетпедиби? Буга чейин сөз өз аралыкча сүйлөшкөн болчу азыр эме төрөгандын орун басарына Алтай Чыңгыз сунуштайды. Ал сунушту айткыча эле Алтай Байке мени сунуштады. Өз калоо менен эме айрыш кеңеш төрагасы орун басарына аткаспам. Менин сунушум Алтай Чыңгыз сунуштайды. Жалпы бир добуштан болбой коюштар жана Алтай Чыңгыз. Саламатсыз ба, бүгүн сиздер урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, тенгелер. Моюнден биринчиден бүт элек көрсөтүп атышат мени болгон нерсе колдоп берип коюуга суранабыз. Улай буюрса чогуу ынтымак иш алып барабыз деген ойдобуз. Улай буюрса баардык нерсе кичинекейден баштайбыз деген үмүттөбүз. Ошол силерден суранабыз. Талап берүү катары сунушталган Туктан Алиев, Сыргак өзүнүн талап бергенин орун басары алды. Бир эле жалгыз талап бери болду, Асыкбек болу Чыңгызда. Башка сунуш жок болсо анда төрөгам болсун, орун басары Асыкбек болу Чыңгызды сунушту. Добуш берип коюңуздар. Каршы калыс жок. Бир добуштан Жайык айыл кеңешинин төрагасынын орун басары болуп Асыкбек болу Чыңгыз. Урматтуу депутаттар, 13-декабрь 2018 аптатыр айыда. Себеби дегенде сиздер бир маселеге коюлуп, бир неме кылган. Протоколдо дагы, регламентте да ушундай көрсөтүлгөн. Себеби эсептөө комиссиясы биз жумушубузду аягына чейин чыгарышыбыз керек. 14-декабрь 2018 аптатыр айыда протокол номер 4. Жайык айыл кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча ачык добуш менен эсептөө комиссиясынын курамы Асыкбек уулу Чыңгызга ачык добуш менен 20 макул, каршы 0, калыс 0 берилди. Эсептөө комиссиясынын төрагасы Орозобеков, катчысы Диалиев, мүчөсү Эсенгелдиев, урматтуу төрага эсептөө комиссиясынын номер 4 протоколун добушка коюп бекитип берип койсоңуз. Эсептөө комиссиясынын 4 протоколун добушка коюп көрсөтүп калганга чоң ыраазымын. Кудай буюрса мына чогуу иш алып барабыз деген ойдомун. Кудай буюрса Жайыктын алдыңкы айылдарынан болушуна мына чын ниет менен келген. Кудай буюрса ошону Кудай тааланын кабыл болот. Чоң ыраазымын баарыңарга чогуу иш алып барганга. Кудай буюрса мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Урматтуу төрагасы, урматтуу Жайык айыл кеңешинин төрагасынын орун басары, сиздерге ушул кызмат ордуна эл үчүн Жайык айылындагы эң чоң кызмат ордуна элдин ишеничине шайланачыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктайм. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлө бакыт таалай агайындар. Жаштардан мынакей Чыңгызга шайланып атасыздар. Салтар сен буга чейин дагы бир нече жолу сезип таш депутат болуп бир жолу сазыкта турага кызматын аркалап келгенсиң, сен үчүн бул жандуу кызмат. Ишибиз жакшы болот деген ишеничтемин. Анан урматтуу жалпы эле Жайык айыл кеңешинин депутаттары мына официальный сөз алып аткандыгыма байланыштуу баарыңыздарды бүгүн
сентизге колдоп мандатыңыздар бекиди, баарыңыздар мандатыңыздар куттайм. Ишибиз ийгиликтүү болуп, эл үчүн ынтымак, ыстык, анан чейгерди өнүгү алып келе турган депутаттар болду дагы. Беш манжа берип билеп бирдейт, беш адам берип тилеп бирдейт. Биз буга чейинки сазыкта 21 адам бири эле тилекти тилеп болуш керек, бирок ошол тилекке кимибиз кайсы жол менен барабызды таптап таап бир жол менен баса албай калган болсун, кесепет менен тарпоого мажбур болдук да. Ал болсо өзүнүн коркунучун чыгарып, анан келип сессияга сунуштанып атан, сессиядан баркылап туруп, анан токтом чыгарабыз. Бирок дагы бир мындай маселе болуп калып атат да. Кээ бирде деген срочно болуп калат. Кезекти сессия бар барбы? Кезекти сессияда срочно бир кабыл алуучу баягы жалпы 21 депутат берип туруп бир токтом чыгарып берчү нерселер болуп калат. Ошондо менин сунушум ушул да. Ошондо эле кезекти сессияда баягы туруктуу комиссиянын коркундусун карабай эле сразу алып чыгып, ушул жерден 21 депутат талкуулап туруп эле анан токтом кабыл бергендей кылбайлы. Себеби мындай болуп калат да, 5 күн бүтүп атабыз, туруктуу комиссия чогулуп тигип минтикече тиги маселеби чечилбей калабы. Ушуну добуш коюп коебуз. Анын туру эле өзү мындай да, мисалы сен деле эки жагын төлөп алдың да, ар кандай өкмөттөн тияктан бияктан бир шашыш билдирүү бир кагаздар келет да, анан сен айткандай ал кезекти сессия негизинде эле талкуулайбыз, комитетке салбай эле. Андай ситуация болсо кезекти сессия чыкырлатып маселеси болот. Жок, бизде просто ошондо кезекти сессияда бул эмне үчүн туруктуу комиссияда каралбаган деген эме чыкпасын деген эме да. Эми анын баарысы эле түшүнүп туруп эле кабыл алабыз ошо. Анан жана экинчи маселем эмне болуп атат да, байланкы эле ар бир токтомду кийинки ар бир сессияны кийинки токтомго таратып берип коесуң. Ошо ушулар келсе ошону алып барып астына чаатуудай болот. Себеби ушундай атмосфералар гана көбөйүп барат. Берип атат мынакей шоу ушул чайга өкмөт эле берип атат. Сиздерди бекем болсун, ушундай кызыл жүздүү болуп кандай бетиңиздерден мырзам турчу деп сиздерге келип атат. Эми сиздерге биринчиден сиздердин сакалдооңузда Кожомелиева Лила Гүлмалим Алиевнага Нарма баласынын Жумгала айылдык чайга келишинин депутаты деген наам берилсин.